Ё-моё, ким чакырып атасың мен? Э, Абу, эмне болду, ичпей койдуңбу? Карабайсың го биз жакты. Сураныч, жигиттер, мени чакыра бербегилечи, силерден аябай суранам. Мен ол бала чакам бар, ата энем бар, аларды карабасам болбойт экен. Силер менен жүрсөм, жүрө берет экенмин мен. Все, давай. Мамырдың айлы түні, кеудеме сіңді көк шөптің түтіні. Э, ассалам алейкум, Абу. Валейкум ассалам. Э, брат, бир нерсе сурайын дедим эле, өпкөм яман ооруп атат да. Эмне, сен сигарет чегесиңби? Ооба, чегем. Кандай сигарет чегесиң? Ар кыл сигарет чегем. Чексең, бир кыл сигарет чек, болбосо чекпе. Бир кыл сигарет чексең, жөтөлбөй каласың. Э, эми ар кыл сигарет чегем. Мен бир кыл сигарет чегем деп, эми бир адамдын артынан жүрүшүм керекпи? Давай. Ти-ти-ти-ти-ти. Е-е-е-е-е-е-е. Эми, жаным, сен көп жүнүң көп деп капа боло бербегин. Маймылдар деле жашап жүрбөйбү? Булар кудайымдын жаратканы да. Жаным, мен сизди баарыбир сүйөм. Ө, бадыраңбаш, токто. Ө, эмне болду? Жан, урушпай эле коелучу, биз баары бир уруп коебуз биз аларды, карап туруң, кетип жүрүң. Э, нормально болбойсуңарбы? Ө, о, кызың бүт эле жүн го. Көрдүңбү, көрдүңбү? Э, балдар, уялбайсыңарбы? Кыздын жанына сайылбасаң, азыр мен кызымды поездго салып коюп келем, анан сүйлөшөм силер менен. Эмне, мени жүндөп атчабы, жан, зато кызмын мен. Давай, азыр келем. Брат, жаңа Максат бар го, жаман эле шүмшүк. Максатпы? О, жаман шүмшүк билейин. Анын жанында Адлет деген бала бар го, Адлет. Адлет андан өткөн шүмшүк экен го, өткөндө көрдүк да. Эки бет ток экен. Ошондой так эми. Бирок Мурат бар го, үчүнчүсү, Муратчы, ошо экөөнүн мугалими деп кой, Мурат. Ошо үйрөткөн да Мурат. Главарь ошондо жаман начар адам да. Бирок Мурат аябай жакшы адам. Мурат негизи андан башка көп жакшылыктар, көп нерсе. Жакшы жерлери бар бирок. Койчу, койчу, сен өзүң мнениең барбы? Өзүңүн оюң барбы сен? Айткан сөзүңө эле оо деп кошула бересиң. Ушуну өзүңүн оюңду айт да, экөө сүйлөшүп өзүң. Мнением. Барбы? Анда качан жөнүндө айтчы бизге. Качан? Азыр. Кычан кандай болот? Кычан? Кычан алдамчы да атыңыз. А кой. Алдамчы го. Ишенбеш керек турбайбы? Ишенбеш керек. А, кычан деген алдамчы да. Алдамчы болот да. Чын элеби? Ооба, азыр. А, жок, жакшы жерлери да бар экен анын. Койчу, ушу ою жок баскы. Пока. Багдөлетик. Оу, мимозочка. Оу. Бирок свадьбадан кийин обязательно унутуп калба. Жок, кантип. Жакшы жат, мимозочка. Азыр мен бухать этем, жатпайм. А, жакшы бухать эткиле, э? Желание болсо, эт. Забирай меня скорей, увози за 100 морей и целуй меня везде. Эй, энеңди урай, тутуп алайын сени. Энеңди урай. Бир кел. Э, бир келейин. Бир кел, энеңди урайын. Жете албайт дедиңерби, а? Э, сен төрт көз, сен төрт көз дедиңби? Жок. Сен төрт көз дедиңби, а? А? Төрт көз. А? Жок. Экинчи ондой дебей жүргүлө, майлыбы? Бар, кеткиле. Э, доске, азыр бир кыз келет, инстаграмдан тааныштым. Келгенде сен сүйлөбөй тур, хорошо? Все, доске, сүйлөйм, чыкпай отуруп. Тебя я вижу снова в клубе, где твоя Кийимиң жаңы алдыңбы? Өзүм акчама сатып алдым. Бетиңе акча жетпей калды. Мырк. Мал экенсиң го, доске. Мырк болсом да, городской мыркмын. Доске, кыз табабыз. Меня паника, жүрегім толған. Сен эмне, широкийсиңби? О, широкиймин. Көрүнбөй атабы? Көрүнбөй атат. Да ну нафиг, көрүнбөй атабы? Көрүнбөй атат. Барсаң мына. Көрүндү. Вообще көрүнбөйт. Да ну нафиг, көрүнбөй атабы? Көрүнбөй атат. Мен качкага баргам да, брат, камап турсаң. Көрүндү. Көрүнгөн жок. Көрүнгөн жок. Да ну нафиг, көрүнбөдү. Көрүнгөн жок. Э, брат, мага очки менен. Э, эми көрчү, широкий экен. Эми кичине көрүндү, брат. Широкиймин. Бирок сен кичине кунигирээк окшойсуң. А, ну нафиг, мен куник бекен? Ооба. Жок, просто баш жууй эле келем да, брат. Мына, эми көрчү. Сулуу экенмин. Сулуу экенсиң го, бирок сен эркек эмес окшойсуң, э. Ну нафиг, мен эркек эмесминби? Ооба. Жүрсөң, жүрсөң. Көрдүң, брат, эркек экенби? Ооба, брат. Давай, брат. Мамырдың айлы түні. Салам, достор, буюрса, менден өтө сонун жаңылык барыңыздарга. Дагы кийип, ака? Жок, шайлоо. Шайлоо. Сен каякта турасың? Мен айылда жашайм. Сен айылда жашасаң, сенин учетуңду шаарга келип коебуз, 1000 сом берем. О, жакшы го, ака, рахмат. Дагы ким бар? Келгиле. Кечиресиз, учетум уже шаарда болсочу? 5000 анда. Мынча көп? Сенин үйүңө айылдан адамдарды алып келип учетко коебуз. А, жок. Жөн, мен болду, болду, болду. Дагы ким бар? Ким? Салам алейкум. Ө, алейкум ассалам. Брат, эмне болуп атат? Шайлоо болуп атат. Кайда турасың? Шаарда турам. Мына, 5000 как раз сага. Токто, стоп. Качангача ушинтип добушун сатабыз, урматтуу достор? Добуш сатып келип, Кыргызстан ушул акыбалга келди. Токтотолу. Добушуң сатканың бул мекениңди сатканың. Иним, аябай патриот бала экенсиң, молодец. Сендей балдар көбөйсүн. 10 000 болобу, а? 10 000. Болот. Мына, ука. Былай эле ошентпейсиңби, брат? Давай мен. Добушуңду сатпай. Ой, лучше жөнүнө койчу. Жаздың бір айлы түнінде ғашық болдым мен. Салам алейкум. Ключ барбы? Oh my God, девушка совсем, совсем. Саламатсыз, чоңуз. Чоңуз, тааныш болбойлубу? Каяктан көрдүң эле аккуу менен эчкинин таанышканын? Эчки менен акуу таанышпайбы? Анда мен учуп кете берейин, сиз оттой бериңиз, а. Ош базарда араба түрткөн кишилерге окшоп калыпмынбы? Тачка түрткөн. Уят эле. Эмне, стройкада иштеп атасыңбы? А? Эми беш кол тең эмес деген макал бар, бирок менин беш колум тең, түшүндүңбү? Эмнеңди урайын? Коронавирус.